Пайгамбарыбыз айтты: дубалардын эң жакшысы, Аллах Таалага эң уккулуктуу, жагымдуусу, Аллах тараптан кабыл кылына турган бенденин кылган дубалары кайсыл десе, Арафа күнү. Арафа күнү кылынган дубалар, айтылган зикирлер эң жакшы зикир жана эң жакшы дуба. Мага чейинки пайгамбарлардын, анан менин да эң көп айткан дубам ошол Арафа күнү дейт пайгамбарыбыз. Кайсыл десе: ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика лах, лахул мулк ва лахул хамд ва хува ала кулли шайин кадир. Баарыбыз билебиз буну. Арафанын таңы аткандан баштап сиздин оозуңуздан түшпөгөн сөз ушул болсун. Күгүм киргенге чейин, шам киргенге чейин сиздин басыгыңызда, отуруп турганыңызда оозуңуздан чыккан ушул сөздүн шарапаты менен Аллах Таала эң жагымдуу болот.